Салам алейкум, кандайсыңар? Э, жанагы көйнөк алсаң, алтын берет деген силерби? Ооба. Давай, алтын бергиле, мен кетейин тезирээк. Алтын бергиле. Андан кийин сиздин номериңизди бул жака жазып калабыз, атыңызды, номериңизди жазып калабыз. Кредит бергендей эле түшүндүрүп атат го бул. Э, короче, чоңуз, мына көйнөктү ал. Короче, мына 3000, мына. Давай, алтынды бер, кеттим мен. Келинчек машинада турат. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва жергесинде мекендештер, жалпы көрөрмандар. Бул ирет биз өзгөчө эже карындаштарыбызга, тагыраагы жоолуктагы эже карындаштарыбызга өзгөчө көйнөктөрдү сунуштаган. Бул жерде узун көйнөктөрдү атайын кыз келиндерге сатчу магазинге келип калдык, туугандар. Азыр киребиз дагы, бүт баарын тааныштырып, сиздерге толук маалыматты алып беребиз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум, кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Урматтуу мекендештер, бул жерде мынакей Мая карындашыбыз кызматта. Сиздердин мекендештер менен амандашып, жалпы өзүңүз толук маалымат бере кетиңиз. Ассаламу алейкум, Москвадагы эжелер, сиңдилер! Сиздер үчүн биздин дүкөндө аябай сонун конкурс болуп атат. Бизден 3000 рубльдан жогору кийим алсаңыздар, алтын сөйкө белек утуп алышыңыздар мүмкүн жана эки адамдык сертификат берилет 3000 рубльдан. Сертификаттар ар бир сатып алгандарга берилет? Ооба, 3000 рубльга сатып алат. Анан биз бул жака номерин, атын жазып калабыз и бул кутучага салабыз дагы, 10-августта Инстаграм баракчабыздан Түз эфирде. Түз эфирден ойнотулат. 10-август күнү. Ооба. Саат Рандомдо канчада? ойнотулат. Мисалы, бул кагаздарды салып туруп, аттарын жазып коебуз, ошо колубуз менен тандап, рандомдо ойнотулат. Саат Мынакей. 9да. Көрдүңүздөр, бул жагы, мекендештер, өтө сонун болот экен, кудай буюрса. Жөн эле өзүңүздөргө керектүү кадимкидей эле кийимдерди тандап аласыздар. Ошону менен бирге эле сиздерге сертификат берет и номериңиздерди жазып калып, кудай буюрса, лотерея сыяктуу кылып ойнотуп туруп, сиздерге мүмкүн алтын чыгат, мүмкүн дагы бир башка белектер бар. Азыр биздин магазинде аябай сонун арзандатуу болуп атат. 3500 рубльдук көйнөктөрүбүз 2500дөн болуп атат. Бул дагы 3500 болчу, азыр 2500 болуп атат. Негизи биздин магазинде эң чоң баа дегенде 3500 рубльдук гана кийимдер бар. Негизи биздин мындай болгон юбкаларыбызга дагы скидка болуп атат. Бул азыр негизи 2500 болчу, азыр скидкасы менен 1300 болуп атат. Негизи баардык товарларга 20%дан 50%га чейин арзандатуу болуп атат. Болуп аткан тройкабыз дагы негизи 3500 болчу, азыр скидкасы менен 2500 болуп атат. Жана ошондой эле бизде 500 рубльдук распродажа кийимдерибиз бар. Бул жакта биздин аябай сонун жоолуктарыбыз бар, жоолуктун түрлөрү бар. Мынакей, готовый платоктор жана бизде келин жоолуктар бар. Азыр бизде Кыргызстанда, кыргыздарда той деген көп. Жана бул жакта калпактарыбыз бар, готовый платокторубуз бар. Москвадагы эже сиңдилер, сиздер үчүн аябай сонун конкурс болуп атат. Биздин магазинден 3000 рубльдан жогору соода кылсаңыздар, ушундай болгон алтын сөйкө утуп алышыңыздар мүмкүн жана эки адамга 3000 рубльдан сертификат дагы берилет. Конкурстун жыйынтыгы 10-августта саат 9да Инстаграм баракчабыздан ойнотобуз. Андыктан келиңиздер, ойноңуздар, утуңуздар. Урматтуу эже карындаштар, мынакей, өтө сонун варианттары бар экен. Иштөө графиктери кандай болуп атат? Эртең менен саат 10дон кечки 10го чейин. Эртең мененки саат, без выходной? Без выходной. Без выходной. Эми сизге мындай суроо да: кудай буюрса, жакшы ниет кылып, жаңыдан жоолукка киребиз деп аткан биздин эже карындаштарга бесплатный белектер барбы? Ооба, белектерибиз бар. Бизден дайыма эле жоолук салынгандар үчүн жоолуктарды белек беребиз. Белекке бересиз, э? Ооба. Кудай буюрса, жаңы жоолукка кирип аттым эле десе, ушул Ооба. жерге келсе, Ооба. бесплатный өзүңүз жакшынакай кылып чыгарып бересиз. Ооба. Мынакей. Буюрса, Жакшы иншалла. ниетте кылып, кудай буюрса, келе бересиздер. Урматтуу мекендештер, тынччылыкта, аманчылыкта жолугалы. Мына, эже карындаштардын жакшы көргөн магазини десек болот. Мына, аябай сонун выборлор бар экен. Келип көрүп, өзүңүздөргө жакканын, мына, кыздар менен кеңешип, жөн эле кийим албастан алтын утуп алсаңыздар да болот. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Эгерде сиздер Москва шаарында туруп, Казакстанга кирди чыктыга ишеничтүү жана тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мына ушул экранда турган номерге чалыңыздар. Шамил деген жигит.